Ош шаардык оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору тарабынан калаадагы алты тамактануучу жай убактылуу жабылды. Алар: Дүрдана, Азизим, Жаңы Доор, Береке, Увам жана Памир кафелери. Ашкана ээлерине кепилдик каттын негизинде ремонт иш чараларын санитардык талаптарга жооп бере тургандай шартка алып келүү тапшырылды. Аталган мекеме калаадагы баардык коомдук тамактануучу жайларда июль айынан баштап рейд жүргүзө баштаган. Текшерүүнүн жүрүшүндө кемчиликтер аныкталган, санитардык талаптарга жооп бербеген тамактануучу жайларга 5000 сомдон 13 000 сомго чейин айып пул салынган. Бир айдын ичинде 120 000 сом айып пулдун эсебинен чогулган. Шаарда жалпы 400дөн ашык тамактануучу жай бар. Ашкана эле эмес, ашкана, сулуулук салондору, стоматология, медициналык клиникалар, баардык жерде пландуу түрдө текшерүүлөр жүргүзүлөт. Ошого мен дагы кайрылып кетет элем: ар бир жооптуу болуп, талапка жооп бербеген ашканалар болсо, талапка жооп бердирип, ошол жерде ремонт, өздөрү ремонт иштерин жүргүзүп, бизден келип кандай консультацияга кайрылса, биздин дагы адистер туура консультация бергенге бүгүнкү күндө даяр.